жардыруудан чыккан чачылган топурактардын баардыгы ушунун үстүнө түшүп, күндү тартып алып, тез эригендин кесепетинен быйыл болбосо эмдиги жылы ушул жер жарылып кетүү коркунучунда турат. Бул жер жарылды дегенче хвостохранилишени шыпырып отуруп нарын суусуна апарып куят. Нарын суусу нарынга жеткенде бир 30-35 метр бийиктикте көтөрүлүп агат, сел. Баягы цунами же болбосо жанакы немедей болот. Андан ары Токтогул кесим менен Крупсай кесим бунун ударына выдержка бербейт. Фергана өрөөнүнүн жарымын алып барып туруп Сырдарыяга кошуп туруп, андан ары Арал деңизине барып токтойт. Мына бүгүн ушул коркунучта турабыз. Биздин чырылдаганыбыз, биздин могу үчөөбүз отурганыбыз, шуну тез аранын ичинде алып, могу жерге бетондон турган дамба куралы деп атабыз. Себеби бул эрүү процессин токтото албайбыз. Эмне үчүн дегенде бул жерге химикат, топурактардын баары үстүнө түшүп калган. Бир эле кумтөр эмес, алтын чыккан бардык кендер иш алып барып жаткан жерлерде мындай оор проблемалар токтобой келет. Мөңгүдөй аккан таза сууларыбыз жыл сайын булганып, аны ичкен бактарактар экология болуп көрбөгөндөй